Кара Суу базардын жанында эле, мына тетине базар көрүнүп атса, могул жерде жер өтмөк жасалыптыр. Бирок бул жерге мына павильондорду да коюп алыптыр. Бияка маалыматына караганда, ушул жер өтмөк 38 миллионго жасалыптыр. Мына көрдүңөр, бияка жаап туруп павильон коюп алган, бияка элдер өтпөгөндөй. А бул эле эмес, мунун аркы бетинде карасаңар, соода кылып отуруп алышкан. 38 миллион бөлүнүп, ушундай жер өтмөк жасалып атса, мына биякта менден башка бир жан жок. Анан мен эле эмес, монун артында карасаңар, таштанды басып кетиптир, даже бияка эч ким келбей атат. Ошончо акчага жасалып аткандан кийин ошону бир пайдаланганда, бир туура пайдалана тургандай шарт түзүп койсо, кандай болот эле? Карабачы мына таштандыларды. Ошончо акча расход кылып жасалып аткандан кийин бүт таштанды басып кетиптир. Жанагы Бишкектеги подземкалардай соода саттык кылганга дагы бир кичинекей соода саттыктын местолору даярдалган окшойт. Мына азыр биякта эч ким соода да кылбайт экен, өтпөйт экен. Мына биякта мен эле жүрөм. Мына могул жерде көрөр, өтмөктөн чыкканда эле могул жерде тосуп калган. Анан дальше кандай өтөм өтмөктөн өткөндөн кийин, эжекелер? Бияктан чыккандан кийин кантип өтөм? Айчы, жерде кандай өтөт? Бияктан келип алдыңар, ачык эже могул жерди, ачып бериңиз. Мэр өзү ачык эле күнгө эле. Кел, өтүп кетейин мен. Адам көп ичинде мына ана жерге отуруп калды да. Отурбагыла эже, ачылма. Ушул өтмөк салынгандан кийин пайдаланыш керек да. Ар жагына павильон. Ал павильон эмес. Мына. Охраналарга баягы место. Ошо все равно чи эми ал жабык турса. Уже ачып бериңиз, мына ачыңыз. Алыңыз, мына керек эже. Болду. Макул, жакшы тургула. Мына дальше уже бияктан өтмөктөн өткөндө ушул жолдорду бошотсо өтөт беле дегендегим да.